10 sentyabr шайлоо күнү Элин округу боюнча жогорку кеңешке 25 кандидаттын ичинен бирөөсү депутат болуп тандалат. Учурда Учкун басмаканасында мындай ошол шайлоо күнүнө 127 000 бюллетен даярдалды. Анын 63 000ден ашыгы кыргыз тилинде жана 63 000ден ашыгы орус тилинде даярдалды. Бүгүнкү күндө шайлоо округунан жана борбордук шайлоо комиссиясынан келип Учкун басмаканасынын жетекчилери менен биргеликте атайын официалдуу өткөрүп берүү процесси жүрдү. Жалпы бул шайлоолорду өткөрүп жатканда атайын мындай автоматташтырылган эсептөөчү урналар аркылуу шайланмакчы. Ушул жума күнү дал ушул бюллетендер бардык шайлоо участкаларына таратылып берилет. Эреже бузулган соң кайра дайындалган Ленин аймагы боюнча шайлоого 5 эле күн калды. Учурда даяр болгон 127 000 тандоо барагы шайлоо округуна өткөрүлүп берилиш керек. Андан ары дайын болгон 51 участкага 3 күн калганда жеткирилет. Жазылган бюллетендер эми округдук шайлоо комиссиясына өткөрүлүп берилет. Баары өз учурунда жазылып атат. Мыйзамга ылайык ушул добуш берүү күнүнө 5 күн кечиктирбестен кылыныш керек. Ушул бүгүн ошол мөөнөттө Учкун ишканасы бизге өткөрүп берди бюллетендерди. Учкун басмаканасында басылып чыккан бюллетен кагаздары кылдаттык менен текшерилип чыгат. Сыясы көбүрөөк басылып калгандары дароо жараксыз болуп алынып салынат. Азыр сиздер менен биргеликте ушул шайлоо бюллетендерин даярдоодогу баягы жараксыз болуп калган бюллетендерди техникалык баягы калдыктарды азыр жок кылуу процессинде өтүп атабыз. Ленин округунда 127 239 шайлоочу катталган. Бирок анын баары катыша бербейт. Орто эсеп менен болгону 17 000дин тегерегинде гана катышат. Андыктан жарандарды активдүү катышууга чакырышат. Шайлоочуларга айткым келет, ошо кайдыгер болбой шайлоого келишин, келип кетишин баарына кайрылат элем. Анткени бул биздин келечек. Биз өзүбүздүн келечегибизди кайдыгер болбой ошо шайлоого 13 сентябрда келип добушун татыктуу талапкерге берип кетсин чакырам. Алгач 34 жаран аталган аймактан жогорку кеңешинин депутаты болууга ниеттенип арыз берген. Бирок БШК кээ бирлерин каттоодон баш тартса, айрымдары өз эле оюнан кайткан. Натыйжада 5 аял, 20 эркек талапкер элдин элегине коюлду. Добуш сатып алууга айыпталгандарга байланыштуу буга чейинки бул округдагы шайлоонун жыйынтыгы жокко чыккан. Бир мандаттуу депутатты кайра шайлоого 13,2 миллион сом сарпталары буга чейин айтылган. Асылбек Байлиев, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.